Манас Щербакова көчө кесишине жакын жерден үй сатууга чыкты, туугандар. Өтө жакшы локация. Чыксаңыздар эле центрге жакын, филармония, улуттук университеттерге жакын. Мынакей, бул үй центральный канализация, природный газ, баары бар экен. Түзмө түз ээси менен байланышасыздар. Баасы 79 000 доллар. Сатылуучу үй Бишкек шаарында жайгашкан. Сиздер баруу үчүн бул Манас көчөсү жана Щербакова көчөнүн кесилиши, Ботолиева паркынын жанынан, туугандар. Киресиздер дагы бир аз Манас менен киргенде эле сол жакта үйүбүз жайгашкан. Өтө жакшы локация. Түз чыксаңыздар филармония, улуттук университет, бул жагынан чыксаңыздар Тоголок молдо, бул жагынан чыксаңыздар Молодая гвардияга барасыздар, туугандар. Манас көчө менен келип эле Бреславский көчөдөн солго бурулсаңыздар, катардагы, мынакей, үчүнчү үй бүгүнкү чыгарышта сатылуучу үй болуп калат. Дарек Бреславский переулок, 36А даректе жайгашкан. Жалпысынан 3,07 соток участок. Мынакей, чек арасы могу чыгыш чек ара, батыш чек арасы болсо, кошунанын дарбазасына чейин болуп калат. Көчө тарабы узун экен участоктун, туугандар. Электр энергия бар, центральный канализация, природный газ, суу, баары бар экен. И жакшы жери, жакын жерде мектеп, бала бакчалар, парк. Манас көчө менен түз чыксаңыздар филармония тарапка, университеттер, национальный университет тарапка бат эле, бул жерден центр тарапка барсаңыздар болот, туугандар. Бир сөз менен айтканда, локация көбүңүздөргө эле жагат. Бул жерде 8ге 10 болгон ушундай үйү. Үйдүн, мынакей, батыш тарабында дагы мындай бир навес, машина койгонго жай, ылдый растяжка, бул жагында бош жер, банясы, а чыгыш тарабында деле, туугандар, дагы бош жер бар. Аларды азыр видеонун жүрүшүндө көргөзөм. Үйдүн негизги кирүүчү эшиги, киргенде ушундай коридор, газ мынакей киргизилген үйгө чейин. Анан оң тарапка карай кирсек, коридор, бул жакта кухня, газовый плиталарына чейин бар экен. Жыгачтан болгон полдору, төрүндө бул жерде бир чоң бөлмөсү, темирден болгон решеткаларына чейин орнотулган. И бул жагында дагы бир бөлмө, и бул жакта дагы бир бөлмөсү. Туугандар, керектүү документтери бар экен, алсаңыздар эле оформление кылып берем дейт. И бул жерде дагы ушундай котел жайгашкан бөлмө. Бул жерде бир кошумча курулуш салып аласыздар, аны өзүңүздөр байкайсыздар. Бул жерде болсо, мынакей, даяр банясы кызыл кирпичтен салынган. Үйдүн түштүк тарабында дагы, мынакей, көчө тарабы заборго чейин ушунча аралык. И үйдүн чыгыш тарабында, караңыздар, бир жер жемиш, жашыл зона кылып коесуздарбы, беседкалар кылып коесуздар, кыскасы, ушундай кенен жери. Эмне кылсаңыздар, өзүңүздөр байкайсыздар. Чек аралар мына байкалып эле турат. И сырткы жаткана могу жерде жайгашкан. Объектибиздин баасына, туугандар, 79 000 доллар сурап атыптыр. Номери 0706 81 90 06.